Ошто базарлар жылды. Кайсы базар кайсы жака жылганын азыр айтып берем. Мен азыр Бекмамат Осмонов көчөсүнүн боюнда турамын. Базарлардын баары ушул көчөгө жылган. Алгачкысы — Келечек соода борбору. Ал эми Тешик Таштагы мөмө жемиш базары Жибек жолуна жылган. Алтын алам десеңиз да, Жибек жолуна келиңиз. Ал эми Оштун ортосунда жайгашкан борбордук базар дал ушул Ош базарына жайгашкан. Борбордук базарда эмне издесеңиз, ошонун баарын Ош базарынан табасыз. Үйгө керектүү буюмдар, азык түлүк, идиш аяк, мунун баарын Береке базарынан таба аласыз. Эми бул базарларга шаардан кайсы маршруттар келет, азыр айтып берем. Барсбек айлампасы тараптан 101-, 127-, 151-, 133- жана 141- кичи каттамдар. Ал эми автобустардан 53-, 8-, 6- жана 13- автобустар. Ал эми Достук тараптан 131, 160, 109-, 138, 154 жана 133- кичи каттамдар келет.